Саламатсыздарбы, урматтуу агачикилер. Бүгүн силабус түзүү, анан журнал толтуруу боюнча силерге маалымат беребиз. Силабуста көп учурлар болот. Бир эле силабус, бир эле предметтин, бир эле адистигин чыгып калат, башкасы чыкпай атат депчи. Ошол жерде мен силерге түшүндүрө кетейин. Бир предметтин бир семестрде бир беш кредит болуп, кредиттер бирдей болсо, бул бирөө эле чыгат силерге. Бирок ушул жерге катарынан бир канча силабус түзүп алсаңыздар болот. Мисалы үчүн, силабус бул тарыхка деп мисалында. Тарых адистигине деп. Бул тарых адистигине. Адистигине деп түзүп ала бериңиздер. Бул жерде эч кандай чек жок мына. Тарых адистигине. Ал эми мунун темасын тарыхка керектүү темаларды толтура бересиздер. Мисалы үчүн лекцияга аты мисалы үчүн ки киришүү деп мисалына киришүү. Андан кийин ошол эле силабуска кирип, эгер ошол эле предметиңиздер 5 кредит менен 7-нчи семестрде же болбосо ошол тиешелүү семестрде тиешелүү кредит менен башка дагы адистике болсо, ага бул силабус туура келбесе, дагы бир башка силабус түзө бересиздер кошумча. Силабус стоматология адистигине деп мына. Стоматология адистигине деп түзө бересиздер мына. Тарых адистигине, стоматология адистигине кете берет. Анан темасын бул жерге киришүү деп жаза бересиздер мына. Эки силабусубуз бар, азыр биздин ошол эле предметке мына тарых адистигине, анан стоматология адистигине. Эми мына спесине көңүл бурбай эле коюңуздар. Бул спес окшош чыга берсе коркпой эле коюңуздар, бул силабус сиздердин мына предметке эле түзүлөт. Бул спести биз алып салабыз бул жерденчи. Андан кийин учебная нагрузкага киргенде ошол предмет, мисалы үчүн тарых адистигине боло турган болсо, журнал толтуруу учурунда ушул жерге мына тарыхтын силабусун тандап киришүүнү тандайсыздар. Анан стоматология болсо, стоматологияны тандап киришүүнү тандап Запон журнал деп баса бересиздер. Бул сиздердин гана тандооңуздар болот. Башкача айтканда, кайсыл силабусту, кайсыл адистикке беришиңиздер сиздерге гана, эч кандай чек жок. Анан бул жерде журнал адашып толуп калган болсо, муну өчүрүп чыгып кетсеңиздер боло берет. Ал эми ведомств модуль коюу учурунда мына журналдын тушунда ведомств деген чыгат. Бул ведомство басса, бул жерде мисалы үчүн кайсыл жер ачылса, мурункудай эле жашыл болуп ачылат. Андан кийин толтуруп кете бересиздер. Ал эми жадыбалдан толтуруу учурунда бул жерде жадыбалда журнал толтуруу деген бар. Ушул эле силабус чыгат. Экөө каалаганын тандап туруп, тиешелүү силабусту тандап туруп толтуруп коесуздар. Көңүл бурганыңыздар үчүн рахмат.